Urmata dostlar, 5 nerseni, tümünkü 5 nerselerde unutmanızdır. Mesterge sabah bolsun da aytatam. 5 nerse jaşoodo sizde daim jandu karmap turat. Ошондуктан буларды айтам. Биринчиси, күндө эрте менен турганда өзүңүздөгү 5 жакшы сапатыңызды эстеңиз. Түшүнүлдү? Özünüzdeki 5 jakşı sapatı isteyiniz. Uşu geyvel oturuyor be hiç. Bir 5 jakşı sapatın var. Senin ne üçün? Kaysı jakşı sapatların var? Bir isteyiniz der. Jana oşol üçün de özünü süy. Kengisi, özünüzdeki 5 negatif jaman sapatı iste. Jana oşonu jeni ötkünge hareket kıl. 5 jakşı sapatın var. Bu seninki ura. Alemin 5 negatifin var. Bu da senin kemçiligin. Anı jeni ötkünge hareket kılınız. Bu birinci kengisi. Ekincisi. Жеп аткан тамагыңызды, ичип аткан чайыңызды да 5 мүнөт учурунда шашпай жеңиз. Муну да унутпаңыздар. Шашпай. Тамакты чайнап атканда оозго салган бир кашык тамакты 30 жолу чайнап анан жутса ден соолукка эң пайдалуу вариант ушул. Демек, тамакты оозуңузга салган бир эле кашык тамакты 30 жолу жок дегенде чайнап анан жутсаңыз ашказаныңыз эч качан оорубайт. Biz 30 yolu emes, 3 yolu dişteyiz de jutup salıveriyoruz. Kalgan aş kazan var o depçe. Keyde şunday sözler var. Tekin bolsa lom jut. Takaraka bekir bolsa lom jut dedi. Jutu ver degen bir sözler var. Anda emes. Bugünkü tema azır kısı ile ötüsü durma mayıktır. Anda öte kızı kulak sanmazlar. Olan tam. Gengse. Gün uçurunda. Bir gündü söztürdü. Vitaminge bay bolgon nerselerde kavulgulup cengiz. Витаминге бай болгон. Бул дагы өтө маанилүү эле. Фатима, пасайтып алчы. Ар күнү өзүңүздүн көңүлүңүздү көтөрүш үчүн караңыздар. 5 дана сөз, 5 дана тамаша, анекдот, же бир 5 жок дегенде 5 пара китеп окуңуз. Же бир жок дегенде 5 дана жанагындай бир апыртмаларды дагы окуңуз. Бул да өтө бир маанилүү. Жок дегенде 5 парак китеп окуңуз. Түшүнүлдү? Анткени адам өзү дене менен рухтан турат. Дене жеп аткан тамактан азык алса, рух окуп аткан сабактан азык алат. Биз университетти бүткөндөн бери китеп окубайбыз ишенгиле. Университетти бүткөндөн бери китеп окубайбыз. Кылайыз уша кыйбат мына-мынанты коюптур, мына-мынанты коюптур, мына Куран кармап касам ич коюптур. Урматтуу бир туугандар, биздин маалыматтын бардыгы уша кыйбат информациялар менен муну толуп кетти багажчы. Муну багаж толуп кеткен керексиз информациялар менен. Муну багажды жыйнап келип жакшылап сыксаңыз, өзүңүзгө пайдалуу болгон жагы мизерле калып калат да, калганын баардыгы кыйбат, ушак керексиз маалыматтар менен мени чогултуп алабыз. Ошондуктан суранам, келиңиздер, болуп дагы Рамазан айында бирөөлөрдү кыйбат кылуу. Бирөөлөрдү кыйбат кылуу ошонун өлүк эт, өлүк тирүүлү өлүк этин жеген менен барабар. Бирөөнүн өлүк этин жеп алып, анан жеп аткан колбасабызды халалбы деп коебуз да. Урматтуу бир тууганым. Бирөөлөрдү кыйбат кылып туруп, тутуп аткан орозобуздун согу аякта калды. Ошондуктан келиңиздер, мен силерди Рамазан айында ана мынтып койтурмун, мына мынтып койтурмун, мынанын маалыматын бияка, мунун маалыматын бияка алып келип өзүңдүн каналыңдан көрүнгөнгө бөлүшкөндө эмне кыласың да? Ошондуктан келиңиздер, негатив информациялар менен өзүңөрдүн позитив энергияңарды жоготуп койбогула. Канчалык бирөөнүн негатив информациясын уга берсең, өзүңдөгү позитивди жоготуп аласың. Өзгөчө айтышыңыз мүмкүн, эмне алар туура эмес айтып атабы? Мен туура болгондо дагы сага нетесеси бар? Бирөө менен тартышпагыла. Рамазан айында кое туруңуздар. Улан там. Эгерде бирөө менен тартышсаңыз, сиз туура болсоңуз да тартышпаңыз. Мен туура акыйкат менен тарапта деп тартышпай эле коюңуз. Анткени билесизби эмнеге? Акыйкат сиз тарапта болсо да тартышпаңыз, анткени учурунда пайгамбарыбыз алейхиссаламда Каабатуллада кезинде мушриктер менен тартышууга келген кезде акыйкат пайгамбарыбыз алейхиссаламда болчу. Бирок пайгамбар деле тартышкан эмес. Койчу деп Каабадан чыгып Мадинага кетип калган. Көрдүңүзбү? Тартышкан эмес. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ар дайым тартышкан эмес бирөө менен. Ар дайым тартышкан эмес, сылык сыпаа мамиледе болгон. Ошондуктан келиңиздер, Аллахты сүйүү жөн гана сөз менен дал демейт. Аллахты сүйөсүзбү? Сүйөм. Анда сүйсөң Аллахтын айтканын кыл. Намазыңды оку.
Allah süйөсүм, ооба süйөм. Süйсөң Аллахтын айтканын кыл, орозоңду тут. Аллах süйөсүм, süйөм. Süйсөң анда адамдарды бөлбө. Бирөөгө кыянатка бар, бүтүн-бүтүн. Ошондой эле пайгамбар десем süйөсүм, süйөм. Süйсөң анда ар бир ишиңди бисмилла менен башта. Таман бисмилла менен же, оң каптал менен же. Пайгамбар десем süйөсүм, süйөм. Süйсөң анда балдарга мыкачылык кылба, аялыңа мыкачылык кылба, күйөөңө мыкачылык кылба, кыянаттык кылба, бүтүн-бүтүн. Коомдо кайсы жакшы сыйпат болсо, анын бардыгын пайгамбар алейхиссалам аткарган. Демек, süйөм деп коюш менен чегараланба. Süйөм деп коюш менен отура бербей. Süйөм десең далилде. Бул да өтө маанилүү. Улантам. Эгерде үй-бүлөңүз менен тартышып кала турган болсоңуз дагы, үй-бүлөңүз менен тартышып кала турган болсоңуз да, ушул тартышууга 5 эле мүнөт убакыт бөлүң дагы болду. Калган кечке тартышып, кечке тарын негатив менен жүрө бербеңиздер. Кээ бир эрди катындар бар, бири-бири менен тартышып калган, мейли ичинде нерсе менен тартышкан, бирок бири-бири менен тартышып калып, жок дегенде 5 күн ушу менен отурат да тартышып, бири-бири менен тарын жашады. Эр нары карап, катын бери карап, үйдө эр бар, оо, ана бурчта, катын бар, мына бурчта, бири-бири менен мамиле, эмне кереги бар? Болду, тарындыңбы? Кечинде жаткан кездечи бир уктап негативди кечеге тарынычтын баарын жок кылып эртең менен ойгонгондо башка эр, башка аял жаңы позитив менен турушта үйрөнөлү да. Мусулмандын дуасы кабыл болбойт. Эгерде мусулманды мусулманга 3 күндөн ашыкча кек сактай турган болсо, өчөшө турган болсо, элестетиңиз. Бизчи кандай болдук? Алхамдулилла. Саламат болуңуздар. Өзгөчө эрди катындар, бул өтө маанилүү. Тарынбаңыздар, бербеңиздер. Тарынбаңыздарча, коюңуздарча. Кечирим болсун. Би күйөөңдү кечире албасаң эмнеңе аялсын? Аялыңды кечире албасаң эмнеңе эрсин сен? Ошондон келиңиздер, кечириңиздер. Айтайынбы? Эрди катын бири-бириңе менен таанышып жүргөн учурдачы, ушул учурда бирөө эрим тирик болгондо экен деп ыйлап отурат. Эри жок аял. Аялым тирик болсо экен, тирүү болгондо экен деп аялы жок эри ыйлап отурат. А сен бар эриңдин же бар күйөөңдүн аялыңдын кадырына жетпей бири бириңен кыйдып чакпай отурасың. Эмне кереги бар мунун? Ошондон урматтуулар, эрди катын бири бириңдин кадырыңды жетпей атканда аялдын кадырын билгиң келсе аялы өлүп калган эркек менен мамиле кыл. Эрдин кадырын билгиң келсе эри өлүп калган аял менен мамиле кыл. Ошолор айтып берет. Бирок биринчиси унутпа. Аялын таштап ажырашып кеткен эркектен аялдын кадыры жөнүндө сураба, ал билбейт аны. Же тескерисинче күйөөсүн таштап кетип калган аялдан сура, ал деле билбейт. Жанында жүргөн күйөөсүн өлүп калып жоготуп алган кишиден сура, ошол жакшыраак билет. Түшүнүп алды. Муну унутпаңыздар. Жана бул жерде дагы бир нерсени айта кетчү нерсе, экинчи аялын алуу маселеси. Урматтуу бир туугандар, бул жерде эркектерге кайрылгым келет. Көбүнчө ушундай бир балдар суроо берип калат мага. Экинчи аял алам. Биринчи аял менен урушуп кетип, тарынышып, талашып кетсе эле чап экинчисин алам дейт да. Бир тууганым, эркегим, биринчи аялың менен урушуп, тарынышып, бир аялың бир үй бүлөнү бактылуу кыла албай атып, каяка экинчисине барасың сен? Түшүнүп алдыңбы? Мындайча айтканда, суусап, чаңкап, суу ичкин келип, океанга барып, дагы туздуу суу ичип атасың да. Эмне кереги бар? Суусап атасың, аз келген соң дагы океандан суу ичип атасың. Туздуу суу. Бир аялыңды эптей албай, бир аял менен урушуп, жаңжалдашып отурасың, мына сакат экинчи аялды алам деп атасың. Муну аны эптеп ал сен биринчи. Анан экинчисинде барчы көрөйүн. Болгондо да бир нерсе, урматтуу бир туугандар, менин эми убактым 1 мүнөт убакыт калды. Мен ушул жерде жыйынтайткамын. Убакыт ушундай да. Урматтуулар, келиңиздер. Ооз ачарга убакыт калды. Мен акыркы кеңешим. Урматтуу жамаат, эрте мененки тамагыңызды падышалар жегендей тамактаныңыз. Түшкү тамагыңызды баш вазирлер жегендей тамактаныңыз. Кечки тамагыңызды кулдар жегендей тамактаныңыз. Эми бүгүн Рамазан айында түшкү тамак жок, кечки тамак азыр. Бирок жалпыңыздар Рамазан ден соолуктун гарантиясы. Бирок ооз тутуп, орозо тутуп, ооз ачарда дыңкыйып курсак тойгозуп, анан заматта жатып уктап калсаңыз, Рамазан сизге ден соолук алып келбейт бул. Тескерисинче ашказанды дык кылып кайра жатып аласыз. Ошон үчүн жалпыңыздардан суранам, ооз ачарда ооз тамак жегенден кийин мына ушул жеген тамагыңарды сиңириш үчүн таравих намаздарын окуңуздар. Ары бери басыңыздар.
Anan kiyin jatıngızlar, aşkazan ışın doğru ayt, jana Ramazan da inşallah den soluğuz bekken bolup. Allah tanan razı olsun, jalpıñızlarga tereñ razı bildirem. Köp jaşaŋızlar, kaygırbaŋızlar, özüñdü baktılu sezmeyinçe, özüñdün oyuñdu turlamayınça, oorunun bardığı oy arkılı keled. Oydu turlaŋızlar. Siz eñ jaşı adamsız. Kudayga şükür deñiz. Siz eñ baktılı adamsız. Baktılı dostum, aman bolıñız.